Шаардоз ыйрыйм, ыскыт ыйрыйм, небере келиндериме, кыздарыма, келиндерге жардам берем ушу да. Мурунда тоолорго чыкчу элек, кымыздарды кылчу элем, энди картайдым. Маалыматы мен. Ушу жумуш жасайм, тигем, азыр деле тигем. Энди сайман мурун сайгам, азыр эми сайбай койдум. Ана онондой крест престтерди сайчу элек да, кана крестке онондойлар мурун, эми сайбай койдук, картайдык эми. 70ке чыгып атырык дагы, балам. Мындай. Ушула. Азыр мен шу кылар ишим ушу отуруп алып жеп ийрейм, шаардоз ийрейм, намазымды окуйм, билген мына чеберелерди карайм, неберелерди карайм. Булар тоодо, малда. Булар жүндөрдү кыркып берип, өзү ушуларды ийрип берем да. Жаш кезиңизде эмне жасадыңыз? Жаш кезимде колхоздун ак коюн бакканбыз, жылкы бактык, эчки бактык, ак койду бактык, тоолорго чыктык, кымыздарды кылдык. Ак койдун жүнүн эмне кылчу элеңиз? Ак койдун жүнүн кыркып, колхозго тапшырчу элек да, эмне кылчу элек. Ошо кымыздарды кылып, небере чеберелеримди карачу элем. Сиз мал жандык менен көп жүргөн.